Dile sabak. Саламатсыңар бу балдар. Мен силер менен кыргыз тили сабагынан кайрадан экрандан көрүшүп жатканыма кубанычтамын. Баарыңарга күн нурундай ачык маанай, жылуулук каалайм. Билим алуу ийне менен кудук казгандай дегендей, бүгүнкү сабакта кыргыз тилин тереңдетип окууга, сабаттуу болууга аракет кыласыңар деген ишенистемин. Кыргыз тили китебиңерди, дептериңерди, калем сабыңарды ыңгайлуу коюп, сабакка көңүл коюп отургула. Андемесе сабагыбызды баштайбыз. Кыргыз элинин балдар акыны Райкан Шүкүрбековтун табышмактуу жомогун окуп жандырмагын табалы. Ким алдыда, ким артта? Тыйын чычкан каш кулак, коён түлкү мамалак. Келмек болуп чечишти токойду бир аралап. Тыйын чычкан түлкүнүн алдына өтүп алыптыр. Бир окшашма коёнго жетпей артта калыптыр. Мамалактын алдында бара жатат каш кулак. Жетпейсиңби мага деп аны түлкү шаштырат. Карандашты колго алып, тартып туруп сүрөтүн. Ким алдыда, ким артта баратканын билесиң. Балдар, ырда канча жаныбар токойду аралап келишет? Оба, 5 жаныбар токойду аралап келишет. Жаныбарлардын кайсынысы канчанчы бара жатканын айтып бергилечи? Оба, биринчи коён, экинчи тыйын чычкан, үчүнчү түлкү, төртүнчү каш кулак, бешинчи мамалак бара жатат. Ырдан эмнени таптык? Туура жаныбарлардын тизилип бара жаткан катар иретин таптык. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы иреттик санаточ. Бүгүнкү сабакта иреттик санаточ жөнүндө түшүнүк аласыңар. Иреттик санга карата көнүгүүлөрдү иштейсиңер. Эсептик сан менен иреттик санды айырмалоого үйрөнөсүңөр. Заттын катар иретин билдирген сөздөр иреттик санаточ деп аталат. Иреттик санаточторго канчанчы, неченчи деген суроолор берилет. Иреттик санаточторду жазууда уңгуга ынчы мүчөсү уланып жазылат. Мисалы: жыйырманчы үй, бешинчи кабат, онунчу киши. Эгер иреттик санаточторду цифра менен жазсак, анда цифрадан кийин сызыкча белгиси коюлуп жазылат. Мисалы: онунчу катар, 2020 жыл, 1 сентябрь. Келгиле, жаныбарларды ирети менен цифра түрүндө жазгыла. Оба, токойдо 1 коён, 2 тыйын чычкан, 3 түлкү, 4 каш кулак, 5 мамалак бара жатат. Мына балдар, иреттик сандарды цифра түрүндө жазып алдык. Эми экрандагы эсептик санаточторду иреттик санаточторго айландырып жазгыла. Оба 50-50, 80-80, 200-200, 95-95, 20-20. Балдар, силер да эсептик санаточторду иреттик санаточторго туура айландырдыңар деп ойлойм. Келгиле, жылдызчалардагы санаточторду таблицаларга эсептик сан жана иреттик санга бөлүп жазгыла. Жазганыбызды текшеребиз. Эсептик сан
Жети ата, беш таш, элүү жылдык, беш манжа. Иреттик сан, 45-чи бет, 3-чү класс. 1-чи орун, 2-чи бала. Балдар, силер да туура бөлүп жаздыңарбы? Азаматсыңар. Бул сүрөттөргө карап, берилген суроолорго жооп жазгыла. Жарышта актан канчанчы келе жатат? Саат канчанчы текчеде турат? Мелдеште Илимгүл канчанчы орунду алды? Жазган жоопторуңарды текшергиле. Жарышта актан экинчи келе жатат. Саат экинчи текчеде турат. Мелдештен Илимгүл биринчи орунду алды. Балдар, иреттик сан түзүлүшүнө карай жөнөкөй сандар жана татаал сандар болуп бөлүнөт. Жөнөкөй иреттик сандар 30-чу, 100-чу, 6-чы. Татаал иреттик сандар 38-чи, 116-чы, 65-чи. Андемесе көнүгүү иштеп көрөлү, көңүл коюп уккула. Кожомку балбан. Кыргыздын белгилүү балбаны Каба уулу Кожомкул 1888 жылы 1 мартта туулган. Ал толуп турган 47 жашында бою 2 метр 36 сантиметр. Салмагы 165 килограмм болгон экен. Бутуна 52 размерлүү өтүктү атайын тиктирип кийчү. Балдар, бул тексттен татаал санатоосторду таап, жазуу түрүндө жазгыла. Жазганыңарды текшергиле. 1888 47 36 165 52 Балдар, силер да туура таап жаздыңар деп ойлойм. Азаматсыңар. Келгиле, бул макалдарды толуктагыла. Билеги күчтүү бирди жыгат, билими күчтүү миңди жыгат. Баатыр бир өлөт, коркок миң өлөт. Жакшы атка бир камчы, жаман атка миң камчы. Балдар, макалдарды да толуктап алдык. Анда эсептик санатоочу менен иреттик санатоочторду Вендин диаграммасында салыштыралы. Окшоштугу экөө тең санатоочу сөз түркүмүнө кирет. Айырмасы эсептик санатооч заттын санын билдирет, иреттик санатооч заттын иретин билдирет. Эсептик санатооч канча, нече деген суроого жооп берет, иреттик санатооч канчанчы, неченчи деген суроолорго жооп берет. Бүгүнкү сабакта иреттик санатооч жөнүндө түшүнүк алдык, кандай суроолорго жооп берерин билдик. Иреттик санатооч катышкан сүйлөмдөрдү толуктадык. Тексттен татаал иреттик санатоочторду таптык. Эсептик жана иреттик санатоочторду салыштырдык. Билеги күчтүү бирди жыгат, билими күчтүү миңди жыгат деп айтылгандай, билимиңерди тереңдете бергиле. Кийинки сабактан көрүшкөнчө саламатта калыңыз.